Ассалам алейкум, кош келдиңиз, кандайсыз? Курс тууралуу толук маалымат алуу үчүн ушул видеону ачканыңызга ыраазычылык билдирем. Алгач өзүмдү тааныштырып кетейин. Мен Ованова Хадича, эки кыздын апасы, өзүм Таластан болом. 4 жылдан бери интернет аркылуу киреше табам. Акыркы 2 жылда инфо бизнес аркылуу чоң чоң кирешелерге чыктым. Өзүмдүн алгачкы курсум боюнча айта кетсем, 2020-жылы СММ плюс таргет курсун кыргыз тилде алгачкылардан болуп алып чыккам. Андан кийин видео монтаж, YouTube плюс киреше, инфо бизнес плюс инфо продюсер курстарын алып чыктым. Интернет тармагында көп жумуштарды кылып көрдүм. Анын ичинен мага эң көп киреше алып келгени инфо бизнес болду. Эми курстарым боюнча маалымат бере кетсем, бизде алты курс бар. Эң биринчиси СММ плюс таргет. Бул жерден СММ адиси же болбосо таргетолог адиси болуп чыксаңыз болот же өзүңүздүн бизнесиңизди Инстаграмдан мыкты деңгээлде алып кетүүнү үйрөнөсүз. СММ дегенде аккаунт ачкандан баштап сторис, пост чыгарып, подписчик топтогонду толук үйрөнө аласыз. Андан кийин таргетолог, бул реклама чыгаруу, Инстаграмдан, Фейсбуктан профессионалдуу реклама чыгарганды үйрөнөсүз. Кийинки курс болсо видеомейкер плюс сторисмейкер. Бул жерден стористин охватын көтөрүүнү, стористен сатканды, сториске чыкканды, айтор, стористи кооздогонду үйрөнөсүздөр. Видеомейкерден болсо түрдүү түрдүү видео монтаждарды, видео монтаж аркылуу, рилс аркылуу подписчик топтоп, охват көтөрүүнү үйрөнөсүздөр. Үчүнчү курс болсо инфо бизнес плюс инфо продюсер курсу. Бул жерден сиздер өзүңүздөрдүн автордук курсуңуздарды негиздеп чыкканды үйрөнөсүздөр. Курсту кантип ачат, кантип запуск кылат, кантип план түзөт, кантип сатат курсту, мына ошолор боюнча толук үйрөнө аласыздар. Инфо бизнес плюс инфо продюсер курсуна кимдер катышса болот? Өнөрү барлар, билими барлар же болбосо башка бирөөгө инфо продюсер болуп берем дегендер катышса болот. Баардыгыбыз эле билебиз, инфо бизнестин өтө түрлөрү көп: тил курстары, өнүгүү курстары, туура тамактануу, арыктоо, сулуулук жаатында, кол өнөрчүлүк жаатында, айтор, өтө көп курстар бар. Мына ошонун ичинен сиздер да каалаганын алып чыксаңыздар болот же болбосо инфо продюсерлик кылып, башкалардын курстарын алып чыгып берсеңиздер болот. Мына ушул жаатта азыр көп кирешелерди таап жатат, себеби азыркы учурда информацияны сатып алууга баардык адам даяр. Ошол себептен эч кандай ойлонбостон өзүңүздөрдүн курстарыңыздарды чыгарыңыздар. 2022-жылдан 2030-жылга чейин ушул информация берүү жана информация аркылуу киреше тапкан тренд болот. Анан айтчу нерсе, инфо бизнес плюс инфо продюсерге СММ, таргетти окуп бүткөндөр катышса жакшы болот. Кийинки курс болсо СММ курсу бар өзүнчө, таргет курсу бар өзүнчө. Муну эмнеге бөлүп койдум? Себеби кээ бирөөлөр таргетти эле үйрөнгүсү келет. Ошол үчүн таргетке өзүнчө окусаңыз болот, СММге өзүнчө окусаңыз болот. Андан кийинки акыркы курс YouTube плюс киреше. Эгер сиз YouTube аркылуу дагы киреше тапкыңыз келсе, ал курска да жазылсаңыз болот. Курстар боюнча толук маалыматты бул менин хадичаауганова.ру сайтыман программасын, баасын толук көрүп алсаңыздар болот. Скидка алуунун дагы өзүнчө жолдору бар, аны менеджерлерим аркылуу сүйлөшүп алсаңыздар болот. Сайтта менеджерлеримдин номери бар.